Арбаңыздар, қызырлы қырғыз жұртым, егемен елім. Адам баласы жаралағандан тарта ару сезімдердің құрчосында өні өседі екен. Егерде ұйық сезім ұрылым болса, бейік тұнық сезімдер жылы ұлым болса, байгер жашуы қайдан болмақ. Ошол сезімдердің бейіге, ұйығы, тұнығы бұл ашықтық сезімі. Қырғыздар алынышылығы ұйықтық деп маңы беріп, аны ұйық нәрсе тұйық болады деп құпия қармап келген екен. Біз бүгін ұшыл сезім маданияты, ашықтық сезімі туралы сөз қозғаймыз, бізменен бірге болыңыздар. Көрөңгөлү кеп куралы ашыгып, көтөрүлүп бийик болсун заболо, толкуп ташып топ жыйынды чакырдык Тоолуктардын ток-шоу заводу. Көрсөтүүбүздү баштан аяк ыргак музыка менен колдоп коштоп, Устат Шакирт салттуу музыка борборунун Устат Шакирт ансамбли. Куш келипсиздер. Көрсөтүүбүздүн бүгүнкү серепчилери менен тааныштырайын. Санчы агабыз Алмаз Ажишев. Музыкант, маданияттын мыкты кызматкери Кутманалы Султанбеков. Куш келипсиз. Жана ошондой эле жаш төкмө акын Асылбек Маратов. Куш келипсиздер. Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз Улуттук Университетинин доценти Каныбек Туркманов агайды студияга чакырабыз. Аны агай, студиябызга куш келипсиз. Дагы бир ирет. Рахмат. Шубак болсун. Ушул адам таануу багытында бир топ темаларды, талкууларды алып чыгып атабыз да. Дал ушул адам таануунун өйдөтөмөн кыргызга ыктап дегендей да, кыргыз маданиятына, кыргыз салттуу маданиятына ыктап дегендей. Анан бүгүнкүсү дагы бир өзгөчө болот го деген ниеттебиз. Сизди биресе адис катары, философ адис катары, биресе ушул көптү көргөн жанагы көп жашаган билет, көптү көргөн билет дегендей, ушу көптү көргөн адам катары чакырып атабыз да. Алгач кайсы сурооч? Сезим маданиятынын табиятын түшүндүрүп берсеңиз да, ушул эмне болот сезим дегендей? Маданият деген бир өтө кеңири нерсе экен. Шыгыл адам ишмердиги болгон жердин баардыгында маданият бар. Жүрүм туруу маданияты, ойлонуу маданияты, сүйлөө маданияты, спорттук маданият жана башкалар. Ошонун ичинде сезим маданияты деген бар. Ошонун мен ошол сезим маданиятынын эң эле ыйыгы, эң эле бийиги, эң эле мыктысы ошо сүйүү сезими деп ойлойбуз. Мен ушундай ойлойм. Эми сүйүү сезиминин жаралышын, пайда болуу механизмин, анын өнүгүшүн, анын тарыхын, типтерин, формаларын изилдеген илим бул сүйүү философиясы деп аталат. Ушундай илим бар. Ушундай илим азыр бар. Ал эми вот сүйүү темасына кайрылат экен. Философтор канча бир убакыттан бери ошо сүйүү темасын изилдеп келатышат. Акындар, жазуучулар, художниктер, психологдор. Анан эми ушу сүйүү деген эмне? Муну азыр толук так аныктамасын, окончательный мындай абсолютный аныктамасын эч ким бере элек экен. Бирок азыр адабияттарда, социологияда, психологияда, философияда, культурологияда, этикада ошо сүйүүнүн 23 аныктамасы табылган. Адабияттарда эң эле оптималдуу, жакшыраак, толугураак аныктамасы мындай дейт да, дегенде орусча, анан мен кыргызчалап берейин. Сүйүү адамга гана мүнөздүү болгон сезим. Бири бирине карата жакшы көрүүчүлүк жана башка адамга жана биектиге умтулуучу терең симпатия сезими. Симпатияда эмес бул жагымдуулук, ажардуулук, жылдыздуулук, сүйгүнчүктүүлүк деген түшүндүрөт экенбиз. Ошондой эле сүйүү субъективдүү мамиле түрүндө интимдүү сүйүү предметине багытталган сезимдер катары каралган философиялык категория. Сүйүүнү ушундай түшүнөт экенбиз. Анан агай, жогоруда сиз өзүңүз айтып өттүңүз, процесси, жаралуу процесси деп. Ушул сезим негизи көп айтабыз да, мисалы жүрөктөн деп коет. Мисалы жүрөк деген бул физикалык зат да, мисалычы жүрөк деп баягы көкүрөк тушту айтат деп окшойбуз да кыргыздарчы. Ушул кайерден пайда болот, кандай пайда болот дегенде, мисалы көрүп калып эле ошол нерсе пайда болуп же бир нерсе салып кетет, бул сыйкырбы кайда мындай? Эми бул сүйүү темасына тийип байыркы
Antik mezgilinde, greklerin antik mezgilinde de payda olgan eken da. Детство человеческой любви деген бар. Проблема любви в античности, в древней Греции деген бар. Байыркы гректерде орто кылымдагы сүйүү маселеси дейт. Кайра жаралуу, ренессанс мезгилиндеги сүйүү дейт. Анан жаңы мезгилдеги сүйүү 17-19 кылым качан капитализм күчкө толуп, өнөр жай өнүккөн мезгилде индустриалдык коом пайда болгондо. Анан жүрүп жүрүп отуруп анан немес классикалык философиясында анан Маркс Энгельстин көз карашы деп келип анан вот азыркы мезгилде ошо азыркы философтор ошо Маркстын Энгельстин көз карашына таянып аны ошо изилде улантып атышат да. Эми сүйүү деген бул эмне? Бул жакшы көрүүбү? Бул оорубу? Бул искусствобу? Же бул эмне деген суроонун башын катырган вот философтор азыр абдан көп, жазуучулар көп. Сүйүү деген башка сезим. Эгер сүйүп калган кишиси анын баардык оң жагынан көрүнүп туруп алат да, тескери жактары, кемчиликтери көрүнбөй калат. Вот мына сүйүү деген бул ушундай бир Ала тоонун боорунан чыккан мөлтүр кашка булактай болгон эң бир назик, өтө бир тунук сезим десек жаңылышпайм да. Анан агай ушул сезимдин мындай узактыгын, аралыгын айтсаңыз да, канчалык деңгээлде кармалат? Кээ бирлер айтат да, үй бүл бала чака болгондон кийин бала чака өтүп кетет да, сүйүү болбогон деп деген сыяктуу нерселерчи. Эми сүйүүнүн эми түрлөрү бар экен да. Эми мындай искренняя любовь деген бар, чыныгы сүйүү. Буга мисал катары, мисалы үчүн Шота Руставелинин эле Жолборс терисин кийген баатыр деген эмгегиндеги Тариэл менен Нестан Даражанын сүйүүсү, Автандил менен Тинатиндин сүйүүсү, Олжобай менен Кишимжанын сүйүүсү, чыныгы сүйүүлөр да бар, анан псевдо любовь деген бар, жалган сүйүү. Сөзү менен сүйө берет, бирок жүрөгү менен сүйбөйт. Анан платоническая любовь деген бар. Платон өзү бул объективдүү идеализмдин өкүлү болгон, сүйүүнүн духовный, идеальный жагына көңүл бурган. Анан баягы жердик, сезимдик, жөн эле сезим дене кумарын таратуу катарын ал такыр эске алган эмес. Ошол жагын абдан возвеличивать эткен да. Жакшы. Биз сезим жөнүндө сүйлөрдөн мурун руханий сезим жөнүндө сөз кылсак да, өлбөс сезим жөнүндөчү. Андан кийин сүйүүгө өтсөк, ошондой сүйүү маселеси ошондо чечилет. Сезим деген эмне негизи? Сезим деген мындай 8 тараптуу өнүгөт да. Ар бирин майдалап көрсөк, сезим деген бул жөнөкөйлүк. Сезим деген бул кечиримдүүлүк. Аял эркектин касиетин бийик тутуу, бардын бирдей кароо деген сөз. Бул сезим деген бул жер үстүндөгү өзүңдүн миссияңды таануу деген сөз. Сен кимсиң? Жер үстүнө эмне үчүн келгенсиң? Бул руханий сезим деп коет да муну. Ошондо эгер адам руханий сезимде көкүрөк өлбөс сезимде турса, анда өлбөс сүйүү болот. А эгер сиз айткандай баягындай убактылуу псевдо болсо, акыл менен сүйгөн болсо, адамда эки эле нерсе бар: акыл жана сезим. Акыл менен алдап кое берет. Азыр адамдар абдан акылдуу могу капитализм заманында. Азыр бизге сезим мына көкүрөктү иштетүү, кай билимдерге ишенүү абдан зарыл болуп турат. Себеби анда сезим менен ойлонгондо, сезимди өстүргөндө өлбөс дүйнөлөргө умтуласың, аны бай кедей дебейсиң. Азыр мына сүйүүнү көбү байлыгына карап калышты азырчы. Демек баарына мисалы үчүн азыр мынабул социализм мезгилинде жакшы эле бир аз мындай бай кедей жок, тегиз жашаган мезгил болгондо, ошондо азыркы караганда ошол мезгилдин руханий маданияты күчтүү эле деп ойлоносуң да. Демек бүгүнкү күндө сезимди өстүрүү, багып өстүрүү, анан маданияты бийик деңгээлге чыгарып алсак, сүйүү качпайт. Албетте сүйүү качпайт. Будда пайгамбардын бир жакшы сөзү бар: менин диним бул сүйүү деген да. А сүйүү десе силер аялга болгон сүйүүнү айтпагыла да, адамга болгон сүйүүнү айтпалы. Бул сүйүү жалпы ааламдык сүйүү. Эгер сүйүү деңгээлине жеткенде сен жер үстүндө кумурскага зыян кылбай каласың. Мына бийик сүйүү.
бул космостук сүйүү деп коет. Бизги бүгүнкү адамзат ошондой бийик деңгээлге жетишибиз. Бийик аң сезим, жөнөкөй аң сезим эмес, космостук жогорку аң сезимге ойлонушубуз керек да. Ошондо жер үстүндөгү согуштар токтобойт. Мына азыр философтор эмнечин дүйнөдө миң түркүн акылмандар чыкты, философтор миллиондоп чыкты. Бирок согуш деген маселени токтото албады да. Мына акылмандыктын ошол адамзаттын акыл ээси жогорку деңгээлге көтөрүлө албай атат. Сезим өскөндө, сезим маданияты, руханий сезим өскөндө анда адамзат бири-бирине зыян кылганды унутат. Зыяндуу тамактарды жебейт. Анын жашоосу төрүктүүлүк аркы дүйнө менен байланышып калат. Аркы берки дүйнө биригип калат. Бир сөз менен айтканда күнөө кыла албай каласың анда. Бирөөгө жаман ойлой албай каласың. Азыр биз азыр көп эле кызыкчылык артынан чуркап бай болуп кетели дейт, депутат болуп кетейин дейт. Анан акыл иштей берет да. Акылдуу адам мерез болот алчы. Анда көкүрөк өчөт, көкүрөк сезим өчөт. Азыр мына капитализмдин заманында рыноктун баардыгын бардык адамдагы улук ыйык нерсени асмандаган акчага байлаган заманда көкүрөктөгү ушу өлбөс руханий сезим мындай кор болуп аткан учурда ал сезимди курчутуш үчүн, сезимди өстүрүш үчүн комуздун үнүн угуш керек. Музыка да бөлүнөт да. Бул көкүрөктүкү, анан бул ааламдыкы деген. Ааламдык музыкаларды, симфонияларды угуш керек. Мына ошондо өсөсүн. Ошондон келип анын кыз сүйсөң, ошондо сенин сүйүүгө болгон чындыгы образың ачылат. Кандай агай? Ушул агайдын сөзүн улам да. Ушул жанагы биз айтып аткан Алмаз агай айткандай ааламдыкка мен жете элекпиз да эмешкимиз, бирок ошентсе дагы ошону утурлай дегендей да. Сезим маданиятында эки адамга болгон, адамга болгон ашыктык сезимдин тагдырга, адам тагдырына болгон таасири кандай деп ойлойсуз агай? Мына адам үч түрдүү жандык философияда. Бир жагынан алганда биз индивидбиз. Индивид бул адамдын жаратылыштык биологиялык гана жагы. Фейербах адамдын ушу биологиялык гана жагын түшүнүп, анын индивидуальность экенин, личность экенин түшүнгөн эмес. Адамды коомдон тышкары, тарыктан тышкары турган жандык катары карап койгонда, анан мындай болгон учурда адам мына бир көргөндө эле ашык болуп калуу дейт, сырткы келбетине эле ашык болуп калуу дейт. Любовь с первого взгляда деп коет. Анан бул өзү чыныгы сүйүү болбойт экен. Анан Малешот деген адам эми ал аң сезим бул өзү материянын бир формасы дейт. Анан зат алмашуу катары эле карап коет сүйүүнү. Бул да туура эмес. Анан эми биз личностьбуз да. Индивид болуп төрөлөбүз, личность болуп инсан болуп коомдо калыптанабыз. Анткени эмгек деген бар коомдо, социалдык шарттары, тил деген бар, общественные отношения деп коет, коомдук байланыштар деген бар. Анан ошо сүйүү деген чыныгы сүйүү болуш үчүн сен инсан болушуң керек, индивид эмес. Жөн эле биологиялык жандык эмес, чыныгы социалдык, коомдук жандык болуш керек. Бийик жөндө кеп болду. Анан экинчиси кантип ошо сезимди катып кармап калыш керек. Фредерик Энгельс ушу өзүнүн досу Карл Маркс өлгөндө бир митинг болгон экен. Ошондо мындай бир айткан сонун сөздөр бар. Тарыхты жасаштан мурда философия, илим, искусство менен заниматься этиштен мурда, аракет этиш, алектенишден мурда, адамдар бирин бири сүйүштөн мурда, адамдар жашоо болуш керек, бар болуш керек, тирүү болуш керек дейт. Человек необходимо существовать дейт. Бирок бул үчүн материалдык каражаттар керек. Биздин төкм акындарды ала келе турган болсок, ата бабаларыбыздан мисалы жеңи жок атабыз көксулууну сүйгөн, агайыбыз айтып атпайбы, жанагы баардык материалдык жакты толук болгондон анан сүйүү болуш керек деген мисал да бар. Бирок жеңи жок атабыз ушу көксулуу апабыз менен балалуу болбой өткөн. Ошого карабастан, балалуу болгонуна болбогонуна карабастан, өмүр бою ушу чогуу биргеликте бири бирин сүйүп ашык болуп өтүшкөн экен да. Андан кийин карай турган болсок, Токтогул атабыз Алымкан менен болгон сүйүүсү, ушу көксулуу менен Алымкан деп ушу аталарыбыздыкы тарыхта айтылып калган бир улуу махабаттар болуп калды. Анан Барпы Алыкулов деген атабыз болгон, ушу Жалал абаддан, Сузактан эки көзү майып болуп калып көрбөй өткөн, азиз өткөн көзү. Ошентсе дагы сүйүүнү даңазалап, ушу сүйүүнүн
Улуу ырларды жаратып кетти да, мисалы ала турган болсок, мөлмөлүм, güzel кыз, бардыгын сүйүп ушу тарыхта бир чоң ордун жасаган ушу барып атабыз болду. Эми бул сезим маселесин эми бул сезим маселеси айтылып бүтпөс нерсе экен, ар ким ар кандай түшүнөт. Жана агайыбыз айткандай дагы адамда 5 сезим бар, 6-сы көкүрөк сезим болсо, ошо 6-сы сезим сүйүү сезими дагы болушу мүмкүн ага, э? Азаматтар жакшы. Сезимдин улуулугу адамда эки нерсе бар да, акыл жана сезим. Сезимдин улуулугу сезим Кудай менен байланыштырат сенечи. Маселе ошондо да. Акыл байланышпайт Кудай менен. Маселе сен Теңириге кетчү жолду таба алышта жана өзүңдү өзүң таанууда да. Анын калган нерсе экинчи, үчүнчү маселе. Жакшы. Кандай кай анда сиз үчүн устаз шакирт ансамблден жагымдуу чыгарма тартып алабыз, тыңдап койсоңуз. Thank you.
Рас, бадырыбыз, бар болыңыздар. Қадай ағай, бізге келіп керекті кептеріңіз менен бөлішкеніңізге разылық білдіребіз. Ішіңізде келіп қасын. Шақырған арғы рахмат. Ішіңдер өркіндеп, өне көверсін. Қырғыз республикасының ел артисті Исрадин Аманбаев ағайды студияға шақырамыз. Сирен ағай, сізге қош келіпсіз. Рахмат. Рахмат. Чү дегендер шудан башсақ та, біз жана жоғарыда сүйүнүн баягы философиялык жактан баягы үстүртөн капталдан карап дегенде үстүртөн баягы анализ бергендей болдук. Эми эки адамдын ортосунда болгон сүйүүнү жана билдирүү жөнүндө сөз башласак та, мисалы тарыхтан болобу, башкадан болобу дегенде. Бул эми бүгүнкү темаңар негизгиси ашыктык сезимди билдирүү болуп атпайбы? Бул эми ашыктык сезимди билдирүү. Менин маданияттын адам болгондуктан кыргыз элинде өзгөчө ашыктык сезимди кандай маданиятта, кандай тартипте билгизген? Ушул тууралуу айтып берейин деп атам да. Эми бул коом өзгөргөн сайын ашыктык сезимди билдирүү да өзгөрүп турган. Алгачкы жактан баштайлык, кыргыз элинде бул 2 жашты атайын тааныштыруу, ашыктык сезимдерин билдирүү үчүн ар кандай оюндарды ойлоп чыгышкан. Мисалы, шарт. Кыз шарт түзүп беришкен. Кыз оюну. Бир эки мисалды айтайын. Биринчиси алтын шакек. Алтын шакек деген оюн. Биз да ойноп калдык, мында силерде ойноп калсаңыз да керек. Бир 10 чактысы отурса, бир 20 чактысы. Ошондо бала кыз болуп отурат. Анан эгерде сен бир кызга ашыктыгыңды купуялуу түрдө билгизгиң келсе, ошол шакекти алып туруп, сен бара жатып, ошого билгизбей салып коесуң. Бул дагы сенин ошол ашыктык сезимиңе билгизген нерсе деп аталат да. А биз аны анысын кылбай эле жөн эле салып койчу экенбиз. Бул ашыктык сезимди билгизүү бул абдан маданияттын жеткен чеги да. Муну абдан кыргыздар абайлашкан, купуя кармашкан. Анан абдан мындай аялуу сезим болгон да бул. Ошон үчүн ушундай бир шарттарда түшүндүрүлгөн. Болбосо мисалы жанагы ак чөлмөк оюну. Ак чөлмөк оюнунда эле ушундай бир шарттарды түзгөн оюнда, анда баягы айдын жарыгында ак чөлмөк ойношуп кыздар, кыз жигиттер анан ашыктык сөздөрүн айтуу, ашыктык ырларын ырдоо маселеси ошол жерлерде да көтөрүлгөн да. Бул эми эки мисал. Андан кийин шарттар өзгөрүп атпадыбы? Мисалы ошол согуш мезгилинден кийин дейлик, кыргыз элинде кат тааныган адамдар пайда болду. Ошондо ашыктык сезимди башкача формада өткөн. Бул кат жазып ошол сүйгөн кызына болобу, ошол өзгөчө эми жигиттер сүйгөн кызына катты чөнтөгүнө билгизбей салып койгон. Же болбосо башка бир мындай баладан же болбосо кыздан берип жиберген, суранып сен ушуну алып барып салып койду. Ишенгенине. Ишенгенине. Бул абдан мындай эгерде уят болуп калганда бул ачыкка чыкса эми ал кыз аны жактырбай койсо ал жигиттин шагы сынып калышы мүмкүн. Ошон үчүн ушундай бир жолдорду пайдаланган да. Анан ал кыз эгерде жигитти жакшы көрөрүн билгизсе эмне кылган? Ал деген жакшынакай кылып жанагы кол жоолук деп коет. Ошону тигип жакшынакай саймалап анан керек болсо ошол жерге атын ат жигиттин аты же өзүнүн атын мындай башына жазып койгон. А плюс х деген зат. Ошондой маанда жазып койгон дагы ошол кол жоолук ал кыздын жакшы көргөн сезимин билгизүү. Мына ошентип анан кийин кыз менен жигит бара бара жакындап анан сүйлөшкөн. Көрдүңбү бул деген бул абдан мындай чоң аялуу сезим болгон да. Анан илгерки убактарда мен айтпай калыптын жанагы алтын шакек ойногон убактарда бул жеңенин ролу абдан чоң болгон да. Жеңени менен кыздын мамилеси абдан ысык болгон. Анан эгерде кыздар мындай бир пейили бузулуп калса, жеңеси менен бузулуп калса, анда кыздардын тагдыры кийинкиге начар болуп калган. Себеп дегенде ал ар кандай жигиттерди бузуп коюшу мүмкүн, кызды жаман көрсөтүп коюшу мүмкүн. Ошон үчүн буттосулар деп коюшу буттосулар болушу мүмкүн да. Ошон үчүн жеңенин ролу абдан чоң болгон илгери. Жакшы. Анан андан кийинки мезгилде мына биздин мезгил болуп калды десек болот. Сайыз мезгилинде бул ашыктык сезимди билгизүү башкача формага өткөн.
Биз ошондо мисалы анда киного чакыруу. Барып туруп киного пригласын алып алып чакырып, эгерде бир жакшы көргөн кызым болсо барып киного чакырасың. Түшүнүктүү, э? Түшүнүктүү. Эгерде ал мындай баргысы келбесе, анда түшүнүктүү болуп калат. Ии деп. Анан бара албайм дегенде. Ушундай кылып киного чакыруу, же болбосо театрга чакыруу, же болбосо бир мындай майрамдарда гүл берүү, ушундай бир шартта кеткен да. Эволюция, өзүнчө. Ушундай өзүнчө бир формага кеткен. Эми азыркы мезгилди көрүп отпайсыңар. Азыркы мезгилде андан дагы жакшылар өнүктү. Мисалы, мына бул интернет аркылуу, телефон аркылуу, SMS аркылуу, WhatsApp аркылуу же болбосо бир мындай жакшынакай корзина гүлдөрдү берип жиберүү арасына кат жазып коюу, ушундай бир ар кандай формалар бар да азыркы мезгилде. Мен азыркы жаштарга мен өзүнчө суктанам чындыгында. Бул ушундай формага кеткен да. Өзү бүгүнкү тема абдан жакшы болуп атат. Сезим, сүйүү. Бул негизи бирок ушул сезим, сүйүүгө өнөр адамдары аябай терең маани менен карап келет деп билем да. Сүйүүгө өнөр адамды чалдыкканда сөзсүз түрдө чыгармачылык пайда болот. Сезимдер толгоно баштайт. Анан бир акындын бир куплетири менен ырын айтып анан сизге суроо бергим келип турат. Сезимди башкара албай ыйлаймын жаш баладай бактылуу болгум келет мен дагы башкалардай деп чыгарган экен да. Себеп азыр сизге суроом учурда жаш улуу жашына карабай сүйүү пайда боло баштады да. Маселен жаштар улууну сүйүп, улуулар кичүүнү сүйүп деген мурунда эле болсо керек, бирок азыркы учурда аябай актуалдуу болуп жүрүп атканын билип атабыз. Сиз өзүңүз кандай сүйүүгө чалдыкты элеңиз? Жеңеме үйлөнгөндөн кийин сүйүүгө чалдыгып кандай чыгармалар жаралды эле, кандай сезимдериңиз пайда болду эле, ошол жөнүндө бир ошо айткансыз. Мен эми ал суроого мен акырында жооп берейин. Мына чыгармачылык боюнча айтып калбадыңбы? Мен ошодон баштайын деп турам да. Бул чыгармачылык адамдар мейли художник болобу, мейли акын болобу, жазуучу болобу, композиторлор болобу, оончулар болобу, булар деген сүйүүсүн эки түрлүү киргизет да. Биринчиси кыйыр түрүндө көбүнчө ал сүйгөнүн атын айтпай чыгармаларды жазышат. Экинчилери түз эле атын айтып туруп элге жарыялап анан ушундай элге чыгат да. Көбүнчө экинчилери элдин оозунда көп калган. Мен муну айтып өтөйүн. Мына биздин залкар акындар болгон 12-чи кылымдан баштап мына Кетбука, Асан Кайгы андан бери келгенде Калыгул, Токтогул ырчыбыз, токтогул сатылган эмес, токтогул ырчы, андан кийин Арстанбек, мына ушулар да. Ошолордун ичинде мен карап чыкканым токтогул ырчы бул абдан лирик акын болгон экен да. Токтогул деген ырчы, токтогул сатылган эмес. Андан мурунку бул жанагы Жанибек кандын убагында Тайманбай айткан акын болгон экен. Андан кийин мунун Акмырза деген сүйгөнү болгон, ошону Тамирлан, бая Аксак Темир ошол алып алат. Ошондо муну атайын ошол Акмырза үчүн бул ордого ырчы болуп барат. Ырчы болуп барып анан муну билип калышып зынданга салышат. Зынданга салганда үстүндө баягы булуттар, башкалар өтөт да, муну ошолорду ырга салган жери бар экен да. Мен атайын ала келдим да, эгерде мындай болсо окуп берейин ушунучу. Мына сен үчүн келдим ордого, бул менин кылган амалым, сүйүүгө акмын тазамын, көтөрөт баардык жазанын, сүйгөнүм үчүн Акмырза, тартаарсың сен да азабын. Анан бая зынданга түшкөндө ыр экен да. Эми бири үч эле жерин айтып берейин. Барамбы, барбайымбы, ак булут, аппак булут ай табар кабарымды дейт. Көрдүңбү? Ошондо ошол мезгилде моундай лирик мындай эметкенде абдан башкача сөз менен айтылган да булчу. Бул деген ошол сүйгөнү мындай даңк табырдаган акын болгон да, муну кийин ошол немеге даргасы өлтүргөн деген жери бар экен да. Андай мына Жеңи Жокту айтып кетти бирөө. Жеңи Жок деген эми бул чоң акын болгон, эми залкар акын болгон да. Анан ушул жанагы Көк сулууну эми Көк сулуудай жеткизе турган ага чейин жеткен азыр менимче ыр дагы жарала элек да мындай жаткандай. Эми муну окусаң окумуш да мына. Көк сулууну башка бирөө алып алат. Бирок бул антташып койгон да. Ошондо жазган жерлери бар да мисалы мына.
жети бир канат боз үйдүн кериштесин көк сулуу, 72 жумандын периштеси көк сулуу. Жетпей калдым сага деп кейиштемин көк сулуу дейт. Өлүп калсам калармын, өлбөй түрү бир болсом өзүмдүк кылып алармын, аман болсом табармын, антташып койгон сөз үчүн ажыратып аламын дейт. Көрдүң, ушундай кылып жар салып туруп анан кийин ошону теге байдан тарттырып алган. Ал бай берген. Кийин ошо көк сулууну өмүр бою үйү жок болсо дагы, башка жок болсо да көк сулуу өмүр бою күтүп, анан ошондо бул эми жашап өтүшкөн да. Жашап өтүшкөн да баласы. Андан кийинкилерине келсек эми калжарын цитата кылбайын, токтоголдун алымканы жөнүндө буугачын үкөйү болбосо барпунун мөлмөлү, андан кийин өзүбүздүн эле замандашыбыз мына Рыспай Абдыкадыровдун алмашымы. Кандай аңыз болгон. Ал киши менен мен да чогуу көп болуп калдым. Алмашым тууралуу сөз болгондо сөз атчу эмес такыр. Мындай кайпасакта эле мынтип кетчү да. Азыр алмашым көбөйүп кетти го. Алмашымдар көбөйүп кетпеди. Мына биз менен жүргөн кийинки мезгилде Чолпонум Жолболдолбаев. Өзүнүн ошол Чолпонум деген биз ошо Алайга барганда дайыма Чолпонум деген могул жерде жашайт экен, ушул үйдө жашайт экен деп ошол үйдү көрсөтүп өттүк биз да. Чындыгында ошол Алайдын кире берген жеринде Чолпонум жашайт экен. Көрдүңбү кандай аңыз болгон. Андан кийин эле бизди мынабул биз окуганда чогуу окуп калдык. Мына Ибрагим Жунусов азыр элчи болуп жүрөт. Ошо Чынара деген кыз менен жүрчү эле. Чынара деп ошондо ырдап анан Чынара алган. Эми мындайлар көп сезимдерди. Анан сен мага айтып калбадыңбы кандай сезимди билгизгенсиң, кандай деп. Эми мен биз убакта мен мындай болгонбуз, студент мезгилибиз болчу. Анан чындыгында бир кызды жакшы көрүп калдым. Анан мен ошол убакта ошол жатаканага барып алдында Серенада кылчу элем. Серенада деген мындай жатканда кыргыздарда анча немеде жок. Мен гитарада жакшы болчумун, анан гитарада ойногон балдарым бар болчу. Ошол жаңы чыккан обондорум ай жарык, ай гитара ошол жерде жатакананы алдында ырдай берчүбүз. Анан бир күнү анан түшүнүп чыкты. Чыгып анан кийин сүйлөштүк. Сүйлөшүп отурсак анан эмне болду деди. Бир убакта киргизбей койду тиги жатаканага. Комендант киргизбей койду, убакыт бүттү. Ошентип анан таң атышакты биз сырдашып анан ошентип сезимимди билгизгенмин. Эми чындыгында жыйынтыктап атканда бул ашыктык сезим деген бул абдан чоң нерсе да. Менин оюмча бул ашыктык сезимден маданият пайда болгон. Эмне үчүн? Мисалы Айтматовдун жана бир чыгармасы бар го. Жанагы Султанмурат кетип атканда Мырзагүлдү көрө калып туруп, чачын суулап туруп мындай кылып үйгөн жерлери бар да. Мисалы ошонун өзү дагы көрдүңбү? Аны ошол сүйгөнүнө карап жасануу. Менимче маданият ушул жактан чыккан. Жасануу, кийинүү, басуу, ушунун баардыгы маданият ушул ашыктык сезимден келип чыккан. Мен ойлойт элем да, ашыктык сезим бул дүйнөнү кармап турат. Бул бийликтен дагы, байлыктан дагы ашып түшкөн нерсе да. Ошо өзгөчө жанагы айтып кетпедиби? Жолбарыс серисин Жаманган Баатыр поэмасы мен да кайрылгам да. Ошондо жанагы дүйнөлүк чыгарма да бул эми. Тарыел ошол байлыгына дагы карабай, бийлигине дагы карабай, кечип таштап даңктан, атактан келечегин издеп бараткан деп сүйүү үчүн тентиреп кеткен да. Бул деген бул сезим, бул деген баардыгына чоң нерсе. Жакшы. Эми атактуулардын арасында барпы апызга эч ким жеткен эмес ашыктык ырлары боюнча. Ооба, жеңи жок, башкалар көп ырдаган, жеңи жок ал теңдешсиз, теңи жок чын эле ааламды тегеретип ырдаганы боюнча. Бирок барпы апыз махабат ырлары боюнча бул алып да. Ошол мөлмөлүмдүн ошондо ашыктык ырларын ырдаганда ошол жерде эс болуп калчу экен угуп аткандар. Ушул жерде эшегин өңөрүп кетчү экен. Болбосо өзүңүз ойлоп көрүңүз, барпы апыз өзү көзү сокур болсо аны эч ким сүйбөш керек эле. Жеңи жоктун көзү сокур эмес эле, же болбосо башкалардын. Ал көрдүңүзбү баягы көкүрөктөгү ашыктык сезимди? Сиз аябай туура айттыңыз, бул бийликтен да байлыктан да өдө депчи. Ал кудайынын жанында турган улуу сезимдер да. Анын алдында ал сезимдердин падышасы бул сүйүү. Ошон үчүн барпы апыздын ырларында мөлмөлүмдө ошону анын өмүр баянын окусаңыз аябай көп кырды. Анын үстүнөн бул киши да көп табайл алган. Ошондой бир көкүрөгүнүн көзү ачык адам да. Сөз уудулу Асылбек мырзага келип калды окшойт да. Ошону айтпасаңыз болбойт.
Албетте, агай айткандай, бул улуу сезим, махабат сезими мен деген хандарды, бектерди сүрдөткөн, ошолорду нугунан тайдырган сезим экен. Ушул сезим бар болсун, ушул Исрайдын агайга да суроолорум бар эле. Ушул махабат сезими жаш кезде эле болобу же орто жаштан өтүп калганда дагы бар бекен? Эми махабат сезимин жанагы аттын тизгинде кармап туруш керек. Болбосо кете берет махабат. Эми махабат деген бул тирүү адамда ар кандай болот, ар бир адамда ар кандай болот да. Биринчиси мисалы ошол жеңи жоктой өмүр бою көк сууну сүйүп өткөн дөр болот. Кээ бирлери мүмкүн жаш жогорулаган сайын башка бирөөнү сүйгөндөр болушу мүмкүн. Ошондо ар кандай болот да, ар кандай болот. Ошон үчүн мен айтар элем, бул ар бир адамда ар кандай формада болуш керек. Жакшы. Сен агай, бир ушул кортундулоочу суроо болсун да. Азыр түрлүү пикир бар. Заман сөзүн айтканда адамдардын мүнөзү өзгөргөн сайын баалуулуктар да өзгөрүп, заман тим элечи чалкаш болуп турган ошо сезимге дагы түздөн түз таасирин тийгизди. Үй бүлө курууда ашыктык сезиминин ордун айтсаңыз дагы. Кээ бирөөлөр сезим ай сүйүп үй болбогон кеп ал деген бала чака болгондон кийин бүтүп калат. Жөн эле мындай эле үйлөнүш керек дейт. Кээ бирөөлөр жок сүйүүсү менен үйлөнүш керек. Ушул багытта сиздин оюңуз болуңуз. Бул абдан туура суроо. Бул үй бүлөнү эгерде ошол сүйүп туруп, ашыктык сезим билгизип туруп, анан үй бүлө күткөн бул чоң нерсе. Чоң нерсе сезимди. Эми илгерки убакта болгон, азыркы убакта эле болуп турат, качырып кетип калып, андан кийин может мүмкүн бири бирин жакшы көрүп анан үй бүлө куралып кетиши мүмкүн. Бирок булар өтө чанда болот да, чанда болот. А бирок деген ашыктык сезимди билгизип, ошо кыз менен жигит бири бирин түшүнүшүп, бири бирин сыйлап үйлөнсө бул абдан жакшы нерсе. Эми андан аркысы кандай болот? Андан аркысы сөзсүз түрдө бул деген аял зат деген гүл. Дайыма суу куюп турушуң керек, дайыма жакшы сөздөрдү арнап турушуң керек. Ал ошондо гана ачылып берет. Болбогондо ал аял заты жабылып калышы мүмкүн да. Бул аял затынын урматтоо, аял затын сыйлоо бул бир эле үй бүлөнүн, бир эле атанын бул маданияты эмес, ал бүткүл элдин маданияты бар да. Анда Исрайдын агай, сиз үчүн Устат Шакир ансамблден дагы бир жагымдуу чыгарма тартып алабыз, тыңдап койсоңуздар.
Баракелде. Ком. Сырын агай, бизге келип омоктой, дымактуу пикирлериңиз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизде ийгилик болсун. Рахмат. Тарых илимдеринин кандидаты Гүлзада Абдалиеваны студияга чакырабыз. Гүлзада же студиябызга кош келипсиз. Дагы бир жолу. Рахмат. Адистигиңизге ыктай суроо берейин. Ушул кыргыз тарыхында да, тарыхында сезим маданиятынын орду кандай болгондо? Бизде мисалы өйдөтө менен түрдүү пикирлер бар. Мисалы оң караган, терс караган, анчейин деле маани берген эмес деген сыяктуу пикирлер бар. Ал деген экинчи орунда болгон, кооба заманда мындай болгон, тигиндей болгон деген сөздөр бар да. Ушул чындап эле адис катары ошондой болгонбу? Болгон эмес айтпайсыңыз да? Рахмат сурооңуздарга. Бүгүн көтөрүлүп жаткан тема дагы абдан маанилүү темалар экен. Анткени бул кыргыз тарыхында негизи эле кыргыз тарых эмес деги эле адамзаттын тарыхында бул сезимге, аруулукка өтө маани берилип келинген. Анын ичинде сөзсүз түрдө кыргыз элинде көчмөн элдеринде анын ичинде кыргыз элдеринде бул аруулук сезимге өтө маани беришкен. Жогоруда дагы Исрайдин байке абдан жакшы айтып өттү. Бул кыргыз элинде аруулук сезимди эң жогору коюшкан. Сөзсүз түрдө мисалы ошол эле жигит аруулук сезим мен баланчаны, мисалы мен Айнураны же мен тиги дагы Гүлнараны сүйүп калдым деп эч убакта айтылган эмес. Аны өтө купуя сыр катары гана айтылган да. Мисалы ошол эле чыгармаларды айта турган болсок, мисалы Боогачын үкөйүм деп атпайбы? Мисалы ал апанын аты үкөй болгон эмес. Бул боюнча ал чыныгы мисалы ошол сүйүү болгон. Ал ошол сүйүүсүн ошол башка кайман ат менен беришкен да. Мисалы үкөйүм, мөлмөлүүм деп айтып атпайбы? Мына ошонун өзү эле кыргыз элинин ушул аруулук сезимге эң жогору баа берип, аны ошол өзүнүн атынан айтпай купуя сыр катары айтканын өзүн дагы бул тарыхтагы ошо фактылардын бири болуп эсептелинип атпайбы? Анан сөзсүз түрдө биз айтышыбыз керек, бул кыргыздар айрым учурда ушундай ой пикирлер кездешет. Мисалы көчмөн элдери эч кандай сүйүү болгон эмес, мисалы кудалап коюп эле ошо менен эле мисалы үйлөнүп калышкан деген. Бул дагы эң туура эмес. Мисалы сөзсүз түрдө муну дагы айта албайбыз, ошо кудалаган болгон, мисалы бел куда деп атпайбы? Мисалы айрым учурда көрбөгөн болсо дагы ошол экини мисалы кыз жигитти жакындаштырууга аракет кылышкан, ар кайын ар кандай мисалы каада салт менен оюндар менен мисалы ур токмок деп же болбосо кыз ойнок деген атайын оюндар болгон. Ошол кыз жигит үйлөнгөнгө чейин ошо кыз жигитти тааныштырып экөөнүн сезимин ойготууга аракет кылышкан да. Мына ошол эки ойготууга аракет кылганда ошол жерде ар кандай сүйүү ырлары ырдалган, оюндар ойнолгон, анан ошо менен эки жашты жакындатууга аракет кылган. Ал сөзсүз түрдө эле эмес, мисалы экөө бирин бирин көрбөгөн кыз жигитти алып келип эле мисалы үйлөндүрүп коюу максат болгон эмес. Эми айрым учурда тарыхта да кандай нерселер кездешет. Мисалы эгерде ошол бел куда болуп калып эле сүйбөй калып алып калгандан кийин анан кийинкисин мисалы кийинки экинчи же үчү эми тарыхта болуп атпайбы? Мисалы токол алуу, мына ошол экинде өзүнүн аруулук сезимине жетейин деген мезгилдер да бар да. Мисалы Абайды деле айтсак болот да. Мисалы Токжанды сүйүп калып ага жетпей калып кийин башка кызды алса да анын атын Токжан деп коюп алып атпайбы? Ошо сезимине жетпей калгандын бир сезими болгон да. Эмне деген тарыхта окуялар болгон? Анан кооба заманда эле мындай кыйчалыш кезеңдерде ата мекен бул жакта өзүнүн ашыктыгы турса жоокер баатыр көп учурда ата мекенди тандап кеткен учурлар кездешет да. Ошондон улам эле сүйүү сезими, ашыктык сезими экинчи планда турган, экинчи маанида турган, көп деле маани берген эмес деген сыяктуу элес калтырат да биз сыяктуу муунгачы. Ушул багытта айтсаңыз да, жоокерлик заманда жоокер адамга ачтык сезимин орду кандай? Чындап эле ошондой төмөн деңгээлде болобу же кандай дегенде? Жок, мен кошула албайм андай сөздөргөчү. Анткени мисалы ошол ашыктык сезим, мисалы сүйүү сезими, аруулук сезим деп атпайсызбы? Эми ал кезде сүйүү сезим деп да айтылган эмес, аруулук деп мындай аны дагы мындай купуя мындай айтышкан да. Мына ошол сезим деген эмне ал? Сезим деген үй бүлө,
ошол экиле жар, ошол эле мисалы эне, мисалы ата мекен менен айкалышып атпайбы? Сөзсүз түрдө жоокер эмнени мисалы биздин эр жүрөк баатырларыбыз эмнени сакташ керек? Биздин үйдү, кутту, андан кийин барып анан ата мекенге өсүп чыгып атпайбы? Мына ошол эки ата мекенди коргоо, сактоо деген ал эмне? Ошол эле эне, ошол эле очок болуп атпайбы? Ошол эле ума энени сактоо. Мына ошо менен барып анан айкалышып кетип атат да. Жоокерлик заманда дагы сөзсүз түрдө ошол эки үй бүлөнү, мамлекетти, атаны, энени сактоо болуп атпайбы? Ошон үчүн биз ал сөзсүз түрдө ошол экиндей сезимдерди айтышыбыз керек да. Мисалы бул сезим десе эле азыркы мезгилде айтышат, ошо мисалы тарых багы сөзсүз түрдө сезим дагы тарыхка карата өзүнүн формасын, өзүнүн маанисин, мазмунун өзгөртүп атпайбы? Сөзсүз түрдө ар бир мезгилде караса ошо заманга жараша өзгөргөн да, мисалы формасы өзгөрөт. Формасы, аруулук сезим, мисалы ошону билдирүү, ошол сезимди, сезимдин өзү дагы ошо мезгилге жараша өзгөргөн да. Мисалы ошол эки ар бир мезгилде карасак эле, эгерде чыныгы сүйүү болсо, мисалы чыныгы сүйүү алгачкы убакта биринчи байке айтып кетти, бул только материалдык, мисалы фейербах деп атпайбы? Менин өзүм мисалы окумуштуу катары ошо философияны да окуганбыз, бирок мен буга каршымын да. Бул материалисттик көз караш боюнча баягы мисалы сүйүү мисалы материалдык сөзсүз нерсеге байланыш керек деп атпайбызбы? Бирок ошол мезгилде эле биз руханий сезимди да унутпашыбыз керек да. Биздин мына ошол эки улуу чыгармалар мисалы Казыбек Казалчын дагы айтсак, мисалы ал калтар деп белгилеп атат, мисалы купуя менен ошо Зурабүбү апа менен мына өмүр бою экөө репрессияга кетип, канчалык ал ошол канчалык эме болуп атпайбы? Ошо заманга жараша ал куугунтук алып атат. Ошо куугунтук алынса дагы экөө сезимин эч жоготкон эмес да. Ал кийин мисалы ошол куугунтукка алынып, сүргүнгө алынып, соттолуп 10 жылга түрмөгө кеткенде дагы ошол Зурабүбү апаны төркүндөрү кой эми сен биякта атбашыкта жүрө бербе деп актала калып кеткен. Анан ошондо кат жазып атпайбы? Эмне мен сенин ушунчалык көңүлүңдү калтырдымбы? Эмне үчүн ушундой сен ошол атбашыктан төркүнүңө кетип калдың деп. Анан ошондо Зурабүбү апа өзүнүн эскерүүлөрүндө жазып атат. Мен сени эч убакта саткан жокмун, мен ошо төркүндөрүмдүн ой пикири менен жака кеттим деп. Бирок ошол кийин башка кишиге турмушка чыкса дагы ошол эч саткан жок, мен өмүр бою ушу Казыбек деп жүрүп өттүм деп атат. Мына бул дагы чыныгы сүйүүнүн бир сезими деп айтсам болот да. Жакшы суроону бердиң. Баягы баатырлар, эл, жер деген ыйык маселе турганда эми согуш мезгилинде атпайсыңбы? Тиги ар жагында сүйүүсү турат. Ал баатырдын сүйүүсү анын жеке сүйүүсү да, ал эми эл менен жердин кызыкчылыгы ал андан бийигирээк да. Ошон үчүн баатыр эл менен жердин кызыкчылыгын өзүн курмандыкка чала берген. Бул чыныгы баатырлыктын символу да. Анан менин сүйүүм калды эле деп отурса макул, ал сүйүүсүнө кетип калды согуш таштап, анда мамлекети жок болот да, анынчы анын улуту жок болот да. Маселе ошондо турат. Ооба, ал эми жеке сүйүү жөнүндө. Бирок Алмаз ага, ошол жерден суроо да, ошол ашыктыгы үчүн согушка барып атат да, ошол ашыктыгынын коопсуздугу үчүн барып атат да мындай караганда. Албетте, албетте. Экөөнү айкалыштырып алган. Андан сырткары, андан сырткары. Бул жерде бир индивидуум нерсе бар да, индивидке байланыштуу нерсе бар. Мисалы үчүн Айтматовдун жамилясында согушта тиги жүрсө Данияр менен кетип калып атпайбы жамиля? Мен муну жактабайм чындап, мындай сүйүүнү. Мындай сүйүүнү дактай албайм. Себеби дегенде ал жерде азыркы саясат көрсө Айтматов азыркы учурдун келерин билген экен да, адам укугу деген саясат турат алжерде. Мен жеке кирп башымдын укугу, а бирок кыргыздын сезим маданиятында өзүнүн жеке кара башын элинин, жеринин, мекенинин алдында бийик койгон эмес. Ошол маселе ушундай болуп атат да, кыргыз маданиятында сезим маданиятынын орду деген сөз. Сезим маданиятынын орду ал абдан бийик болгондон улам ал элинин сезим, элдин да сезими бар да, мекендин да сезими бар, жердин сезими бар. Ушу мекендин, жердин сезиминен өзүнүн жеке сезим бийик койгон эмес. Мисалы үчүн мен жамиланы жактыра албайм, кабыл ала албайм өзүмчө. Себеби дегенде ал согушта жүрсө, жамиля деп согушуп жүрөт ал керек болсо. Ал согуштан келсе ал кетип калган, мен сүйүп калдым депчи. Ада салт кана, бул жерде дин да кордолуп атпайбы? Ошондуктан сүйдүм күйдүм дээрбей аламдык сүйүүкең алып коюш керек, бириш керек. Илгери
кыргыздар баягы жакшынакай өздөрүнүн шарты менен ак чөлмөк ойноп, алтын шакек ойноп билдирген да. Анан кыргыздар баягы албетте сабаттуулук киргенден кийин кат жазып баштаптыр да. Азыр заман өзгөрүп, азыр элдер кат да жазбай калды. Азыр албетте WhatsApp деген бар, соцсет деген бар, ошолор менен билдирип атат. Сиз тарыхчы катары буга кандай көз караштасыз? Например, бул ак чөлмөк, алтын шакектер тарыхта калды да кыргыздын. Азыркы болуп аткан мезгилдеги ушул WhatsApp менен сүйлөшөбү же соцсет менен сүйлөшөбү, ошол болгон сүйлөр тарыхта калабы же калбайбы? Рахмат сурооңузга, абдан жакшы суроо экен. Ошо мен башында айтып өттүм, ар бир ошол сүйүндагы билдирүүнүн формасы мезгилдин, замандын угуна жараша өзгөрөт да. Мисалы биз окуучулук кезде, студенттик кезде биз каттарды жазчу да. Мисалы жигиттер каттарды жазып, кыздар кайра жооп издеп, эми ошол экинин жазуунун өзү эле мисалы адабиятка кайрылуу, мисалы ошол Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларына, Алкул Осмоновдун ырларына кайрылып изденүү менен жазчу да. Мисал келтирүү менен. Мисал келтирип, мына ушундай сүйүү деп. Анан азыркы күндө дагы мен сөзсүз түрдө ага да кошулам, бул эми заманга жараша мына ушул биз жалаң технологиялык нерселер менен сүйүн дагы мына ошо менен билдирип атабыз. Ушул илим жана техниканын өнүгүшү мененчи. Анан бирок ошо карап жүрсөм эле мен деле студенттерге сабак берем. Бүгүнкү күндө студенттер дагы изденет. Ошол WhatsAppка дагы сөз жазганда ушу ката жазбайын, сабаттуу жазайын. Ушул экиндей улуу сүйүүлөрдү дагы мен ушу мисал келтирейин деп сүрөттөрдү коюп, кинолордон алып ушул ретинде изденип жүргөнүн көрөм да. Анан ошон үчүн бул дагы сөзсүз түрдө бир форма катары, кийин мен тарыхчы катары айта алам, кийин дагы бул өзүнчө бир изилдене турган темалардын бир үзүмү болот деген ойдомун. Жакшы. Саламатсызбы? Мен Сатаркулова Айдана болом. Ата бабабыздан калган ала качуу салты бар да. Азыркы учурда ала качуу салтын көп адамдар, баягы үйлөнгөн эркек адамдар жаш кыздарды ала качуу алып атышат да, ошол туурабы же туурабы эмеспи? Рахмат сурооңузга. Мен ушу тарыхчы катары айтат элем, бул кыргыздар эч убакта ала качкан эмес. Качан ала качкан? Бул деген эгерде мисалы эки жаш бирин бирин сүйүп калып, башка жака кудалап койгон болсо, мына ошол ала качып ал ошол уруунун ичинде тура алган эмес. Алар башка айылга барып, такыр алыс жерге барып жашашкан. Анан бул азыркы мезгилде ушундай бир түшүнүк пайда болду, бул ала качуу десе эле илгери салт экенде. Бул ала качуу качан пайда болгон? Бул совет доорунда пайда болгон. Анткени кудалап койгондор айла жоктон баягы калыңын мурун бел куда болуп төлөп коюшкан да. Советтер бийлиги болсо каршы болгон. Мисалы жашы жете электерге ошон үчүн анан ала качуу пайда болгон. Анан ошондон кийин анан ала качуу бир салт катары деп элдер ойлоп алышты да. А бирок чындыгында кыргыз элинде ала качууга бул абдан каршы болушкан. Анан азыркы күндөгү мисалы ойлойт элем, бул ала качуу эң туура эмес. Бул кыргыздар деле бул салтты өтө жактыра беришкен эмес. Ошондуктан бул ала качууну салт деп ойлогон жигиттердин дагы ушул туура эмес деп ойлойт элем да. Сөзсүз түрдө сезим менен жаш коссо ошол үй бүлө бекем болот деп ойлойт элем. Саламатсыз, менин атым Байжигит. Мен мисалы суроо берейин дегенм, мисалы сезим дагы өсөбү? Эсим сезим дегенчи өсөбү? Өсөт, сөзсүз түрдө. Ал мисалы сезимди мына чыгармачыл адамдар дагы айтып өтүштү, сезимди багыш керек, аны сыйлаш керек, аны аруу сезимди ыйык тутуп биз аны ардакташыбыз керек. Мына ушу ардактаганда дагы анын өзүнүн максатына, милдетине жетет. Ошондо мына татынакай үй бүлө курулат. Үй бүлөнү биз кичинекей мамлекет деп атабыз. Мына ушул эки баардыгы эмнеден башталат? Үй бүлөдөн башталат. Ошол үй бүлө кичинекей мамлекетке өсүп отуруп, анан биздин чоң мамлекет Кыргызстан мисалы биздин мамлекет ошол куралат да ошол эки нерселерден. Анан сөзсүз түрдө бул үй бүлөнү дагы биз ардакташыбыз керек, сыйлашыбыз керек. Мына ошондо гана бүгүнкү күндө мен ошо ичимди кандайдыр бир ой толгоомду ушундай ойлонткон бир ойлор пайда болуп атат. Бүгүнкү күндө жаштар ушул үй бүлөгө өтө мындай жеңил ойлуу менен карап атышат да. Мисалы үйлөнүшөт, бир жылга жетпей, кээ бирлери айрым андан кыска убакытта эле ажырашуу көбөйүп атат.
атат. Мына ушун себеби эмнеде? Ошол туура суроо берип атасыз, ошол сезимди багып, андан ары өнүктүрүп, анан андан кийин анан жакшынакай бакыбат карылыкка жетет деген ойдомун да. Ошол жерден бир ойдо өткөндө ушундай бир талкуулардан улам сөз чыкты да, ошо азыркы ажырашуулардын көптүгү эки жаштын өспөгөндүгү дейт да. Аң сезимдик жана жан дүйнөлүк жактан өспөгөндүгү дейт. Эгерде мисалы жөнөкөй эле дейт ажырашууну кой дейт, ага чейин мына туура казан аяк кагышат, эрде катын урушат, эртеси кайра табышат дегендей, ошол жөнөкөй казан аяк кагышуунун болтурбоо алдын алуу маселеси, бул эки жаш тең өсүш керек дейт да аң сезим жактан. Экөө тең интеллектуалдык жактан бирдей болуш керек, тең болуш керек, ошого жараша өсүш керек. Бири өйдөрөк болсо бирин сүйрөш керек дегендейчи. Ошол нерсе болбогондуктан могу түшүнүү да болбой, анан ажырашуу мындай оңой катары эле көрүнүп калганын себеби ушундан дейт да, ошо бири бирине өсүш керек деген сөздү айткым келет. Рахмат Гүлнур эже, анда сиз үчүн устаз шакирт ансамблден жагымдуу чыгарма тартуулайбыз, тыңдап койсоңуз. Гүлзадеже, бизге келип керектүү кептериңиз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизде ийгилик болсун. Кандай гана заман болбосун, кандай гана доор болбосун, адам менен кошо ээрчиген бирден бир ыйыктын ыйыгы, бийиктин бийиги бул ашыктык, аруулук сезим экен. Бул нерсени кыргыздар баягы жаап жашырып, туюктап, ыйыктап айтканда бекер эмес, анткени баягы аруу нерсе тез булганып калган сыяктуу эле бөөдө сөздөрдөн суукко суук сөздөрдөн сактаган сыяктуу ыйык сезим да сактаган экен кыргыздар. Ылайым ушундай аруу сезимдер, ыйык сезимдер элибизде көп болсун, аруу жандар көп болсун деген изги тилек илгер үмүт менен бүгүнкү көрсөтүүнү жыйынтыктайбыз. Келерки эфирден кезиккенче аман болуңуздар.